Жаш жөжөлөрүбүз арабызда көп, көбүн чыгара алган жокпуз убакытка байланыштуу. Ошолордун ичинен былтыр Токтогулдан келип, тушоосу ушул жерге кесилген Бекзат Туралиев деген инимди чакырайын. Кел, Бекзат. Булар 15 жашта. Устатыбыз биринчи чыкканда 15 жашында айтышкан экен. Бекзат Туралиев жана анын атаандашы, бизге келгенине 1-2 эле ай болгон Баткендин кулуну Рысбек Көлбаев деген жигитти тосуп алыңыздар. Рысбек менен Бекзат, келгиле. Элден коркпой, сүрдөбөй бир жакшы айтыш куруп бергиле. Гүлөнүп жаңы канаты, күрпүлдөп чыгып санаты. Азыр жатат көбөйүп акындардын арасы. Биз ачыла элек балдарбыз, акындык жактан сабаты. Бирок экөөбүзгө ачылды Элмирдин өнөр канасы. Жаңы эле келдиң Баткенден, Рысбек, жактыбы Бишкек абасы? Талиптерге окшошот так азыр мунун карашы. Деп көп тамаша кыламын сага, көңүлдүн жок карасы. Маселе чечкен жагынан мунун Масалиев болот агасы. Чек аранын чегинен чыгыптыр чечен, карачы. Барыңарды шаңдантсын, барча журтту таң калтсын, Рысбектей Баткендин кара баласы. Эй, баракелде. Анда, Рысбек, сүрдөбөй, коркпой жообун бере көрөмү. Баткенден келдим алдыңа, барыңар кабыл алгыла. Бир кезде Баткенден келип эл аман барыңа кызык салды да. Бирок комузу жок ырдайт деп ал коомдо айтылып калды да. Бүгүн барыңар көрүп балаңды, комузчан акын Баткенден калкым бар экен деп калгылаң. Толуктап турат ортону мындай Токтогулдун томпогу. Ой, мунун көлөмү дагы чоң экен, көп ичкен окшойт шорпону. Томпойткон окшойт курсагын Токтогулдун борсогу. Мени кыйладан теңеп талипке досум кыла көрбө колкону. Биз тажикти куусак таш менен бул талиптерден коркобу? Мен чегинде жүргөн Баткендин мунун чечиле элек деп боркогуң. Мунун деле бешиктен бели чыга элек, чек арага кыйратып кызмат кыла элек. Жагынан ырын агызсын, жаш балдарың жарышсын. Баткенден келген бул менен барча журтум тааныштың. Сенин табитиң начар өңдөнөт, тайгандан бетер арыксың. Как жей берип Баткенде кактай катып калыпсың. Көн албай Бишкек шаарына көтөрөм болдуң аныкчын. Какайып араң турасың калагындай кайыктын. Анан курулушчу болом деп алгачкы кустага барыпсың. Тажиктен коркпогон бала дедовщина көп көрүп депрессияга чалыктың. Өзгөлөргө жолобой, өзүңдөн өзүң жабыктың. Баткен эли, кыргыздын бардыгына керексиң, батыраак досум, айыккын эл. Баткенимди курутпайм, Баткенимди улуктайм. Баткендин кагы, өрүгү баардык жокко дары дейт, өзүңө дагы сунуштайм. Сен бала короз акынсың, антсе да баркың бийик пашадан. Ой, айыккын деп сен айтып, досум, аша түштүң го кашадан. Мен дедовщина көрбөдүм, дароо болдум атаман. Оңбогон бирөө тийишсе, мен оң колума таш алам. Катуураак чаап жиберсем, калар бекен баш аман. Так мендейлер чапсын деп, досум, ташты кудай жасаган. Таасынын сөздүн табып, сен таң калтып жамак сунасың. Ташты кудай мен үчүн жасаган деп турасың. Бул ташына абдан ишенет, айтканда сөздүн ырасын. Ташыңа анча ишенбе, таш жокто эмне кыласың? Биздей жаштары кылса талпыныш, жалпылап колдойт калкыбыз. Жамагыр сунган малыбыз, жакшыны эстеп жалпыбыз. Намыстуу калкым, түбөлүк жоголбосун наркыбыз. Элмирбек Залкар даанышман эрте өткөн ушул жарыктан. Бирок ысымы өчпөй түбөлүк, ырлары жашайт тарыхтан. Залкарлар андай унутулбай, жүрөктө жашап калышкан. Алардын жолун улайлы, адашпай ушул багыттан. Тайманбас акын бололу, тайбаган такыр намыстан. Эй, баракелде. Кыска кайрык менен жыйынтыктарыбызды. Кара зоонун башына канат кагып учкум бар. Карегимде менин бир өзү учкун бар. Таш жокто эмне кылат дейт, тажиктерге тап берер, менде таштан да катуу муштум бар. Элмирбек устат, Элмирбек элим деп күйүп талпынган. Өткөнчө ушул өмүрдөн өлкөнүн жүгүн артынган. Сөйлөтү асыл жан экен, сөздөрү кымбат алтындан. Кара жак Элмир устатым Канадага ыргытса, какшаймын деген кыргызча. Сахарага ыргытса, сайраймын деген кыргызча. Өтүптүр устат түбөлүк, өмүрүн арнап кыргызга. Тайбагын намыс ардан деп, устатым тарбия берген уул кызга. Эй, баракелде. Барча кыргыз сен үчүн башымды тартуу кылууга. Кыйындык түшсө башыңа, кызматыңа турууга. Азалуу күндө жүгүрүп, аянбай эмгек сунууга. Сыпайы болуп кичүүгө, сый көрсөтөм улууга. Акын болуп жетилем, калкым, ак бата берсең уулуңа. Вали.